Кээде суроо жараткан заманбап канализация системасын колдонуучулардын көпчүлүгү чай, желим, картошка жана башка жер-жемиштер менен кошо агызган дааратканадагы ыплас суулар бир күндө 220 куб, башкача айтканда 8 бассейнди толтурат. Мына ушул саркындылар кайда агып бараарын ар бир эле шаар тургуну биле бербесе керек. Жалпысынан Бишкекте 22244 канализациялык кудуктар бар. Эгерде шаарлыктардын кылган кайдыгерлигинен улам алардын бирөөсү гана иштен чыгып же жарылып кала турган болсо, анда сизге эч кандай кымбат баалуу парфюмдар дагы жардам бере албайт. Жөнөкөй айтканда коомдук ажатканага эле кире калсак жытынан дароо качканга туура келет. Ал эми шаардагы саркынды сууларды тазалоочу жайдагы жагымсыз жыттарды өзүңүз элестетип көрүңүз. Эң кызыгы, жытын эске албаганда бул 51 гектарлык курорттой болгон станциянын ичинде эмнелерди гана көрүүгө болбойт. Бир нече чакан имараттар, чоң кичине бассейндер, өзгөчө кайнаган суулар жана көз жоосун алган куштарды кездештирсе болот. Бирок эң өкүнүчтүүсү бул жакта эмгектенген кызматкерлер эс алган эмес, шаардын санитардык тазалыгы үчүн химикаттар менен күрөшүүгө келишет. Өтө кооптуу бул жумуш 3 этаптан турат. Алгач келген саркынды суулардын бардыгы кабылдоочу атайын механикалык системага келип түшөт. Бул жактан атайын металдан жасалган тордон ыплас суулар куюлуп, андан чоң-чоң таштандылар тазаланып алынат. Механикалык жабдууларды оңдоо адиси Сыржырский алектин айтымында быйыл жылдагыдан саркынды суулар менен биргеликте таштандылар көбүрөөк агып келип жаткандыктан жумуш топ жетишпей жатат дейт. Мусора намного больше стало за счет того. Таштандылар мурдагы караганда көбөйүп жатат. Себеби шаар кеңейип жаткандыгына байланыштуу таштандылардын көлөмү 3 эсе көбөйгөн учур. Мурда 4 тор тарак менен тазалаганга жетишсек, ал эми азыркы учурда 6 тор тарак менен тазалаганга үлгүрбөй жатабыз. Өзгөчө жан жагган учурда жетишпей калып башка цехтерден да жардамга келишет. Кээде ар кандай убакытта бөлүм башчылары сөздөрү да кол кабыш кыла калышат. Саркынды суулар менен ар кандай таштандылар агып келет. Бул жерге бутылка памперстен тартып, малдын ич агарына чейин агып келет. Андан кийин ичиндеги кум таштарды тазалоо үчүн суу тереңдиги 4,5 метр болгон бассейнге келип түшөт. Бул чоң бассейнде бардыгы кайнап жаткандай көрүнгөнү менен андагы суу 2 сааттан 4 саатка чейин тундурулуп тазаланылат. Станциянын ичинде мындай 8 бассейн бар. Азыркы тапта алардын шаймандарынын жана жабдууларынын эскилиги жеткендиктен 4 гана агрегат иштөөдө. Бирок ошого карабастан станция кадимки режимде ишин улантууда. Ал эми адистер эгер жакын арада оңдоо түзөө иштери жүргүзүлбөсө, ал кырсыкка алып келерин айтышууда. Мындан кийинки этапта тазаланган суу эритилген кычкыл тектер менен микроорганизмдердин жардамы аркылуу биологиялык тазалоо үчүн аэротектерге келип түшөт. Ишкананын түзүлгөнүнө 50 жылдан ашса дагы бүгүнкү күнгө дейин эч кандай жалпы капиталдык оңдоо же жабдууларды жаңылоо иштери жүргүзүлгөн эмес. Каражаттын жетишсиздигинен улам жөн гана тешиктерди бүтөөгө туура келинген. Өндүрүш бөлүмүнүн башчысы Ирина Укуневанын айтымында станциянын кубаты Бишкекте болгон дагы бир шаарды камсыздаганга жетет. Эгерде жабдууларды толугу менен жаңыланып, оңдоо түзөө иштери жүргүзүлбөсө, анда станция үзгүлтүккө учурап калышы ыктымал. Цех биологической очистки включает в себя два сооружения. Биологиялык тазалоо эки структураны камтыйт. Биринчи структура – аэрация цистернасы. Биз аэрациялык цистерналарды өзүбүз долбоорлойбуз. Ошондой эле аэротехникалык көтөргүчтөрдү колдонобуз. Ал 4 түстө болот. Узундугу 150 метр, ал эми бийиктиги 9 метрлүү болгон өтө көлөмдүү структура. Азыркы учурда 2 аэрация цистернасын колдонуп жатабыз. Калган 2 аэрация цистернасы ремонттолуп жаткан учуру. Жалпысынан ишканада 240 адам эмгектенет. Алардын ар бири өз участокторундагы иштерин жакшы билишет. Графика ылайык лабораторияда толугу менен химиялык анализ жүргүзүлөт. Натыйжада тазалоо циклынан өткөн агынды суулар Чуу дарыясына кошулгандан кийин суугат иштерине колдонулат. Аларда дээрлик жагымсыз жыт болбойт. В реку Чуу по каналу. У нас есть контроль 6 км. Чуу дарыясынын 6 чакырымында атайын текшериле турган пункт бар. Биз ал жерден хлордун көлөмүн текшерип, керектүү көзөмөлдөрдү өткөрүп турабыз. Бирок химиялык тазалоо 3-чү точкада гана өткөрүлөт. График боюнча айына 2 жолу Чуу дарыясын терең текшергенден кийин керектүү химикалык анализдер жасалат. Бул атайын текшерилүүчү точкадан кийин Чуу дарыясындагы суу Казакстан өлкөсүнө өтүп кетет. Ал эми Бишкек суу канал ишканасынын өндүрүш эксплуатациялык башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Мурадин Сейдалиев 2010 жылдын октябрь айында суунун тарифи шаардык кеңеш тарабынан көтөрүлүп берилгени менен ал станциянын кетирилген чыгымдарын толук актай албай жатканын айтат. Бүгүнкү күндө ушул айырмасын эч ким төлөбөйт, бирок бул өзүбүздүн жанагы бюджеттик мекемелерге, коммерциялык мекемелерге бааны кичине жогору койгондуктан жана айырманы кичине жапканга мүмкүнчүлүк берет.
Бүгүнкү күндө толугу менен актай албайт. Себеби ошо актай албаган себептен мына азыр шаардагы жана канализация системасын өндүрүүдөгү биз жана канализацияларды жаңы конуштарга же жанагы жекече конуштарда жашаган элдердин канализация системасын курууга мүмкүнчүлүгүбүз жок. Биз жанагы гана эксплуатацияга гана кеткен каражатты гана толуктай алганга мүмкүнчүлүк бар да. Борбор каласы оорууну жуктургандар саны күч алып турган учурда канализация системасы бир саатка гана токтоп калса, шаардагы санитардык эпидемиялык абал дагы да кескин начарлашы ыктымал. Ошондуктан келечекте адамдар башка инфекцияга кабылбаш үчүн жана ал жерде тынымсыз эмгектенген кызматкерлердин ден соолугуна кайдыгер карабай, өкмөт азыртадан канализация маселесин жөнгө салууну ойлонуусу абзел.